Жакшылыктарыны колдон келишинче жашырыштын аракетин кылат эле дейт. Хатта талаба ба'духум факиран a'ма ли алла манил мутасаддик. Кээ бир алымдар бар эле, ушундай алымдар садака берип атканда көрлөрдү издеп берет эле дейт. Көзү сокурларды издейт эле дейт. Эмне үчүн десе, садаканы ким берип атканын көрбөстүк үчүн дейт. Садаканы ким берип атканын билбестиги үчүн дейт. Дагы кээ бир алымдар бар эле дейт. Алар бир кедей инсан бир жерде уктап калса, ал садакасын көрсөтүп бербестен, балким барып секин кийимин бир чекесине илип байлап коет эле дейт. Мына ошол садака кылганны билбестиги үчүн. Дагы кээ бирлер бар эле, алар кедейлер баса турган жолго садаканы таштап коет эле, мына ошол нерсени кедейлер алып иштетсин үчүн. Садаканы колдон келишинче эмне кылабыз? Жашырыштын аракетин кылат экенбиз. Аны ашкер кылып, мечит салдым, ол мечитке атамдын атын койбосом болбойт деп эл көрсүн кылбайлы, туугандар. Бул дагы эл көрсүндүн бирөөсү болот. Эгер садакасыны, ошол кылып аткан садакаңызды калыс Аллах үчүн кылсаңыз, ошонун сообун атаңызга багыштасаңыз, атаңыздын атын койбосоңуз деле сообу жете берет ага. А жерге атанын атын коюш шарт эмес, ал медресеге апанын атын коюш шарт эмес. Балким жөн гана калыс Аллах үчүн бериң, аркасынан милдет болбосун. Кээ бир байлар бар, бир мечитти салат дагы, ошол мечиттеги имамдарды бирин жакпаса, бирөөсүн алмаштырып турат. Эмнеге? Мечитти мен салганмын дейт. Бул садакаңдын кимге пайдасы бар, кимге зыяны бар? Каякта пайда, бул каяктан сооп издеп атасың бул садакаңдан? Мечит салдыңбы, Аллах үчүн сал, Аллах үчүн вакыф кой, Аллах үчүн мусулмандар иштетсин де, ал жердин, ал мечиттин ишине аралашпа. Кээ бир инсандар бар, бир мечитке, медресеге кичине 5-10 сом тыйын аралашып калган болсо, бул молдолор жеп кетти, молдолор мындай кылып кетти деп аны анализ кыла баштайт, аны териштире баштайт. Бул дагы рыянын бир түрлөрүнөн болуп эсептелинет. Бердиңби, ошол берген садакаң, оң колуң берген садаканы сол колуң билбесин. Мына ошондой деңгээлде ошол садакаңды жашырып кыл. Мына азыр телефондо мБанк деген нерсе чыгып калды. Андан которуп коюш өтө оңой, өтө жеңил, эч ким дагы билбейт. Эл көрсүндөн сактануунун чоң бир жолдорунун бирөөсү мына ошол дагы. Мына интернеттерде жаңылыктар уксаңыздар, жаңылыктардан чыгып атат. Каяка садака берем дегендер, ошону дагы көрсөк болот, жаңылыктардан чыгып атат. Баланча бөйрөгүн алмаштырыш керек, түкүнчө паланчы жерге операция кылдырыш керек. Мына ошол сыяктуу өтө бир акчага муктаж инсандар бар. Ага барып ашкер кылып, мен паланча акча жыйнап койдум, мынанча акча кылдым, мына ошону берейин деп рыя кылып эл көрсүн үчүн эмес, балким ошол нерсени телефондон билдирбестен калыс Аллах үчүн которуп кое турган болсоңуз, ошол инсандар ошол акчаңыз менен шифа тапса, иншалла, мына ошол жерде садаканын да сообун аласыз. Ошону менен кошо аны жашырып, аны жашыргандын да сообун аласыз. Пайгамбар алейхисаламдын хадисинде бар, жети түрдүү инсан бар дейт. Ал инсандар кыяматта Аллахтын аршынын көлөкөсүндө болот дейт. Алардын бирөөсү бир инсан бир садака берсе, мына ошол садаканы, оң колу берген садаканы сол колу билбей турган деңгээлде жашыруун берген инсандар дейт. Келиңиздер, туугандар, мына ошол садака бергенде, мына ошол мечит салганда, жол салганда, суу чыгарганда эмне амал кылбаңыз, ошол амалыңыз эң биринчи Аллахтын ыраазылыгын издеңиз. Ал жерден Аллахтын ыраазылыгын таппасаңыз, ошол жерге сарптаганыңыз, сарптаган миллиондогон акчаңыздан эмне пайда? Бул мечит салгандан максат эрте кыяматта Кудайдан сооп алыш, ошонун барабарына Кудайдын бериле турган сообун алыш. Эми ошону алыш болгондон кийин, келиңиздер, туугандар, мына ошол амалыбызды, мына ошол садака жакшылыктарыбызды мына ошондой бир эл көрсүн үчүн, эл билсин үчүн сарптап алып, рыя кылып, эл көрсүн кылып, ошол амалдарыбызды жокко чыгарып албайлы, туугандар.